Боец весовой категории 61 килограмм, рост 75 сантиметров, ему 22 года. Чемпион Кыргызской республики по ММА. Профессиональный рекорд, 3 победы, 0 поражений, 1 ничья. Мастер спорта по ММА, команда ОО «Кыргыз» Карагулжа. Тренер Омурзаков Тынчтык встречает Ашимжан Орозбек. Его соперник в синем углу. Весовой категории 61 килограмм, рост 175 сантиметров. Ему 22 года. Чемпион Узбекистана по рукопашным боям. Мастер спорта по рукопашным боям. Профессиональный рекорд. 3 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Тренер Любаев Бахадыр. Узбекистан. Ачилов Сардор. Жана кезектеги беттеш эми кыргыз мушкери менен Өзбекстандан келген мушкердин ортосунда болмокчу. Бул кызыл бурчта турган биздин мекендешибиз Орозбек Ашимжан уулу. Ал мына ушул ММА боюнча өлкөнүн чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп, анын үчүндө жеңишке жетсе 1 ирет жеңил узасын тарткан. Жана ММА боюнча спорт чебери аткан Орозбек Ашимжан уулу учурда 22 жашта. Аны мына ушул Улуу Кыргыз спорттук клубунда Тынчтык Өмүрзаков машыктырып, Тынчтык Өмүрзаковдун кол астында машыгып келет. Ал эми анын карсылашы тууралуу айта турган болсок, мына ушул Сардор Ачилов өзбекстандык кармаш уруш боюнча спорт чебери аталган спортчунун боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы болсо 61 килограмм. Буга чейин мына ушул профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүү үчүндө тең жеңишке жеткен Сардор Ачилов 22 жашта. Жана мына ушул кармаш уруш боюнча дагы спорт чебери аткан Сардор Ачиловду Тилебаев Бахадыр, же болсо Бахадыр Тилебаев машыктырып келет. Жана эки спортчунун бул эми ортодо болгон кармашуусу, жана бул жерде эми күрөштө эки спортчу тең өзүнүн чеберчиликтигин көрсөтүүгө аракет көрүп атат. Мына ушул бири ММА боюнча чемпион болсо, экинчи кармаш уруш боюнча чемпион. Делилги экөөнүн мүмкүнчүлүгү бирдей, экөөнүн бою тең 175 сантиметр, салмагы болсо 61 килограмм, жаш курактары дээрлик бирдей, мына ушул 22 жашта. Демек мына ушул экөөнүн эми кимиси жеңишке жетет жана кимиси ийгиликтүү болот, мына ошону аныктоо гана калды. Жана мына эми алдыңкы бөлүктөн кайрадан Орозбек Ашимжан уулу астында жаткан Сардор Ачиловду чыканак менен мына ошол жаак таякта басып басалгандан соң кубаттуу соккуларды дагы узатып жаткан кези Орозбек Ашимжан уулу албетте эми мына ушул каршылашынын Вьетнамдан мындай дагы бир кубаттуу соккуну өткөрүп алды. Кайрадан мына ушул аны баскан жеринен тургузбай катар менен соккуларды узатып жаткан кези. Жана албетте Сардор Ачилов учурда каршылашына жабышып алып, аны мына ушул байлоо ыкмасына алып жатат. Бирок Орозбек Ашимжан уулу анын мына ушул байлоосунан чыгып өзүнүн азбы көпү мына ушул соккуларын өткөрүп жаткан кези, жана аснан мына ушул бар күчү менен каршылашын түртүп жаткан бул Сардор албетте буга чейинки мына ушул беттештеринде да жакшы жыйынтыктарды көрсөтө алса керек. Анткени 3 ирет жеңишке жеткен Сардор Ачилов эми мынтип ордунан турду дагы биздин мекендеш Орозбек Ашимжан уулун көздөй кубаттуу соккуларын узаткан. Бирок алар орунсуз болуп чыкты жана кайрадан турган абалдагы кармашуу. Жана Орозбек Ашимжан уулу бул жерде кайрадан дагы бир кубаттуу сокку Орозбек Ашимжан уулунун аткаруусунда орундалды. Караңыздарчы, сол кол менен кандай гана кубаттуу сокку мына ушул каршылашына тийди. Эми бул ирет оң колу менен каршылашына тийип жатат. Жана албетте дагы бир ирет сол кол менен, жана бул жерде мына ушул каршылашынын колу көзүнө кирип кетти. Бирок албетте каршылашына абдан бир кубаттуу соккуларды өткөрүп алды. Мына 3 сокку катарынан тийди. Жана мына ошол эми кийинки аракеттеринде Сардордун колу же мына ошол спорттук колга айтор көзүнө тийип кетти көрүнөт. Демек мына ошол жакшы бир беттешти, жакшы бир урушту тарткылап жаткан Орозбек Ашимжан уулунун көзүнө бир өтө чоң коркунуч жаралбай, кайра биз беттешти улааарын күтөт элек. Жана беттешти уланса албетте Орозбек Ашимжан уулунун мына бул жерде эми өзүнүн чыныгы мына ошол спортчу экенине көрсөтүп ишенсек болот. Анткени буга чейин дагы профессионалдык рингтерде көп эле
ушул көзүнө кол кирип кеткенден же болбосо бир талуу жерине сок алып калгандан кийин беттештин улантпай токтоткон учурлар көп болот. А бирок бул жерде Орозбек Ашымжан уулу беттешти андан ары көздөй улантат жана эми каршылашын мына караңыздарчы, каршылашын ар бир соккусунда мына ушул жооптуу соккуларды узатып албетте жеңишчү жана дагы бир ирет сол гол менен жана оң гол менен бул ирет каршылашынын мына ошол жак жагына тийип кеткен жана бул жерде эми нокдаунга барып калган Сардор Ачилов оңой менен багынбай турган кези жана ар жактан эми күйөрмандар дагы мына ошол октагонду көздөй жакындап келе жаткан кези жана бул жерде эми бүйүр кызыткан беттеш албетте Орозбек Ашымжан уулунун мына ушул жергиликтүү мына ушул Орозбек Ашымжан уулу өзү Кара Олжанын колуна болот. Демек мына ушул мекенди мына ушул кандай десек өзүнүн жакын айылдаштары дейбизби же болбосо мына ошол өзүнүн мына жердештери жакын келип мына ушул абдан өзүнүн уулун дейбиз өзүнүн колунун ушул колдогусу келип кетип жакындап кетти. Бирок албетте алардын жакын досу бул эми Орозбек Ашымжан уулу үчүн тек гана зыян тийип калды. Анткени буга чейин Сардор Ачилов мына ушул нокдаун карып өз эс үчүн күчүн жоготуп жаткан учурда биздин Орозбек Ашымжан уулу соккуларын көбүрөөк жолдоп алып жеңишке эрте жетип алмак. Бирок бул жерде көрөрмандар дагы тоскоолдук жаратып койду. Анын пайдасы Сардор Ачиловго тийип алып мынтип эми кубат топтолгондон соң Орозбек Ашымжан уулу менен кайрадан тең ата кармаша баштаган. Бирок Орозбек Ашымжан уулу үстөмдүгүн кайра жүргүзө баштады жана биринчи бөлүк мынтип эми соңуна чыгып калды. Ай ушул жерде күйөрмандар гана ордунда гана козголбой тургандан да балким Орозбек Ашымжан уулу мына ошол күйөрмандар чуркап келген учурга чейинки учурда жеңишке жетип калууга толук мүмкүнчүлүгү бар чыгар эле, ким билсин. Эми кантсе дагы мына ошол эми беттеш андан ары уланат жана Орозбек Ашымжан уулунун кайрадан мындай каршылашынын ар бир соккусунун байкоосу жана Сардор Ачилов экинчи бөлүктө активдүүрөөк баштады жана биринчи номерол иштөөгө аракетин көрүүдө. Ал эми Орозбек Ашымжан уулу дагы карап турбастан мына мындай кубаттуу муштары менен тепкилери менен жооп берип жаткан кези жана бул жерде эми тайбокска дагы барып жүргөн окшойт Орозбек Ашымжан уулу. Мынтип эми секирип тайбокстун ыкпасы менен урууга дагы аракетин көрдү жана албетте эки мушкердин ортосундагы бул беттеш абдан бир бүйүр кызыткан мына ушул өзүнө тарып турган беттеш болуп жаткан дагы бул албетте кубандырат жана кайрадан эки спортчунун көргөн аракети жана жакынкы бөлүктөн кайрадан Орозбек Ашымжан уулу бул жерде таамай тийип олтурат өзүнүн каршылашына. Ал эми Сардор Ачилов күчүнүн баарын жыйнап туруп урганы менен бирок таамай болуп калды жана мынтип эми спортчулардын ортоңку бөлүктөгү аракети жана Орозбек Ашымжан уулу эми эки колун жерге түшүрүп мындай кыймылдап алып бийлеп алып аракеттерин көрүп жаткан кези дагы бир мына кубаттуу соккуларды бири бирине узатуу жана бул жерде эми Орозбек Ашымжан уулу каршылашынын үстүнөн мына ушул жакшы беттештерди өткөрдү. Ал эми Сардор Ачилов бир аз мына ушул ашыгып кирип барып кара күчкө салууга аракетин кылтат. Албетте эми мындай кубаттуу соккуларды жегенден кийин жини сөзсүз келет, бирок эмоциясы чыгат, психологиялык жактан дагы туруштук бере албай калышы мүмкүн. Бирок эми профессионалдык деңгээлде беттеш өткөрүп жаткандан соң өзүн жакшы жагынан көрсөтүп мына ушул кармана билип аракетин көрбөсө анда билбейм жеңилип калышы дагы же болбосо бир кандайдыр күтүлбөгөн мына ушул кирип келе жатып соккуларга кабылып калышы да мүмкүн. Жана Орозбек Ашымжан уулу дагы бир ирет мына ушул бутунун ички лоу кик ички бөлүгүнө дагы кубаттуу сокку жолдой алды жана кайрадан мына мынтип эми бир аз кетенчикке түшкөн Сардор Ачилов экинчи номер катары иштегенге аракет кылат жана Орозбек Ашымжан уулунан дагы бир кубаттуу мына ушул сол колу менен каршылашынын жагын көздөй сокку дагы бир ирет аракет көрдү. Солу тийген жок, бунусунда оң колу таамай болду жана андан ары беттеш уланат. Караңыздарчы, Орозбек Ашымжан уулу бул жерде эми мына ушул көбүнчө мына ушул колу менен өзүнүн мыкты жагынан көрсөтүп жатат жана бул жерде эми колун таптак эле чын өзүнө абдан бир ишенич алып алды, айтор кыйын жана мына ушул колун көтөрүп турбаса Сардор Ачилов дагы мына ушул кез кезде мына ушул бар күчүн жыйнап кубаттуу соккуларды узатып калат. Ошолордун бирине тийип калса анда биздин мекендешибиз дагы каршылашына окшоп
ошол нокдаунга барып калышы мүмкүн, бирок андай болбойт. Жана мына эми айланып гана каршылашында ошол ордунку бөлүккө келип алган кези жана мынтип кайрадан жазгыруу болгон аракеттер, мына ушул эки мушкер тең күчүнүн баарын сол колуна жумшап аракетин көрүп атышат. Жана эки тең мына ошол сологой мушкерлер экенин айтсак болот. Демек дагы бир сол кол менен Орозбек Ашмажанов каршылашынын ушул жакталаштыра урганы, эми оң колу менен. Жана бул жерде эми экөө мынтип караңыздарчы, токтор мына бири бирин куугандай эле болду, мына короз уруш болуп кетти окшойт. Айтор мына короздор дагы бири бирин ушулай качып бир өзгөчө уруш көрсөтөт. Бирок албетте булардын беттеши эң кызыктуу атат. Жана көрөрмандар дагы мына кубанып жаткан кези, сардор ачылып гана кир деген кези Орозбек Ашымжанулунун дагы аракети, албетте бул жерде көрөрмандарга бир абдан сонун беттешти тартылып жаткан учуру. Анткени буга чейин мына ушул экинчи бөлүктө соңуна чыкты эки мушкер тең тажрыйбалуу. Буга чейин өзбекстандык Сардор Ачилов профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп 3 жолу тең жеңиш менен аяктаганын айтканбыз. Ал эми биздин мекендешибиз 4 беттеш өткөрүп, анын үчөөсүнө жеңишке жетсе, бир ирет тең чыгуу менен аяктаган. Демек эки мушкерде тең учурда эч кандай тарыхында жеңили жок. Жана мындай кубаттуу жана бул жерде ай Орозбек Ашымжанулу мына ушул соңку эң акыркы мына ушул тебүүсү таптакыр кереги жок болчу. Ага чейин буга чейин эки бөлүктө өзүн мыкты жагынан көрсөтүп жаткан, жана мына ушул эң кереги жок соккусу менен бул жерде эми Сардор Ачиловдун бетине дагы тийип калды. Жана албетте бул жерде дарыгер дагы келип өзүнүн жардамын көрсөтүп жаткан кези. Жана Орозбек Ашымжанулу ай бир аз гана мына ушул соңку аракетине карманып гана койгон болсо, анда бул жерде сөзсүз Орозбек Ашымжанулу үчүн бир чоң мүмкүнчүлүк болмок. Бирок мына ушул бүткүл дүйнөлүк мына ушул эрежеси, эруш буттун эрежеси боюнча бул жерде мына ушул ылдыйкы бөлүккө жатып калган кезде каршылашын теппеши керек эле. Дисквалификация либо минус балл. В нашем случае боец уже ушел в нокдаун и удар был последний лишним. Ооба, мына бул жерде эми акыркы соңку нокдаунга кеткенден кийинки анын мына ушул Орозбек Ашымжан уулунун соккусу ачык болуп калгандан соң бул беттеште жеңишке эми өзбекстандык Сардор Ачилов жетип турган кези. Жана Сардор Ачиловду албетте жеңиш менен куттуктайбыз. Ал эми Орозбек Ашымжан уулунун кийинки беттештеринде биз ийгилик каалайбыз. Албетте Орозбек Ашымжан уулу эми өзүнүн кийинки беттештерди жакшы жагынан көрсөтүп, жакшы спорттук мүнөздүү болот деген ишеничтебиз.